Сооротуучу Кудай, 11-июнь. Жашооңо карата Кудайдын эрки кандай экенин кандай баамдай аласың? 1-Тессалоникалыктарга, 4-бөлүм. Кудайдын каалоосу — силердин ыйыкталышыңар. Ойноштук кылуудан алыс болгула. Ар ким өз денесин ыйык жана таза сактай билсин. Кудайды тааныбаган бутпарастарга окшоп, дене кумарына батпасын. Эгерде биз Кудайдын эркин аткаргыбыз келсе, анда ал биздин ыйыкталышыбызда экенин түшүнүшүбүз керек. Башкача айтканда, руханий өсүүдө. Эгерде биз руханий өссөк, биз денелик каалоолорубузду басынтып, күнөөлүү кумарларды айкаш жыгачка кадап, Ыйсага умтулабыз.